Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, бир туугандар, биздин мамлекетте жашаган бир туугандар, дүйнөнүн булуң бурчунда эмгектенип жүргөн биздин мекендештер, баарыңыздарга чоң салам. Сиздер менен ушул видео кайрылууну же болбосо видео сурамжылоону бөлүшкүм келди. Кудай буюрса, мына алдыда парламенттик шайлоо болот. Ошол парламенттик шайлоодо партиялар дагы аябай көп, талапкерлер дагы аябай көп. Ошол талапкерлердин арасынан, партиялардын арасынан сиздер кайсы партияны колдойсуздар? Албетте, менин өзүмдүн дагы оюм бар, бирок сиздердин да оюңуздарды билгим келди. Себеби мен эл мененмин, мен карап тура алган жокмун. Сиздер колдогон партияны мен дагы колдоп бергенге даярмын. Менин 1 600 000 подписчигим бар Инстаграм баракчамда. Ушул видеонун астына сиздер өзүңүздөр тандаган партияны, «Татыктуу» деген партияны жазыңыздар. Мен ошол партияны 2 сааттан кийин, кайсы партияга комментарий көп келсе, ошол партияны мен колдоп бергенге даярмын. Андыктан комментарий жазыңыздар, кайдыгер карабаңыздар. Сиздер тандаган партияны мен реклама кылып беремин. Бул акысыз, эч кандай бир партиядан акча алып же бир партиядан бир партияга кошоматчылык кылыш эмес. Сиздер тандаган партияны мен колдоп беремин, мен карап тура алган жокмун. Демек, алга, баарыңыздардан комментарий күтөбүз. «Татыктуу» партияны ушул видеонун астына жазыңыздар. Ал эми 2 сааттан кийин мен ошол партияны колдоп, сиздер тандаган партияны колдоп, Инстаграмга пост жазам.